Ассалому алейкум, урматтуу Тез Кабар Ютуб каналынын көрүүчүлөрү! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Амансыздарбы, кандайсыздар? Бүгүн биз сиздерге Тез Кабардын бул чыгарылышында Ош шаарынын так ортосунан орун алган беш кабаттуу үйдүн үчүнчү кабатынан сатыла турган төрт бөлмөлүү батирди тартып көрсөтөм. Анда назар салыңыздар, сиздерге дарегини толук түшүндүрө кетейин. Мен турган көчө Масалиев көчөсү, туугандар, Райымбеков көчөсү. Тактап айтканда, Алай мечити, Аль Бухари мечитинен түз эле Ошский районду көздөп бир аз жүрсөңүздөр, Ош шаардык стоматология борборуну билесиздер. Ушул имараттын маңдайындагы Масалиева 11-даректеги ушул Неман дарыканасынын капталынан ушул жол аркылуу түз өтүп барасыздар. Ушул беш кабаттуу үйдөн сатылат жанагы мен айткан төрт бөлмөлүү батир. Жүрүңүздөр, киресиздер, оң тарапка буруласыздар, ошол жерден даректи толук түшүндүрөм. Туугандар, өтүп келе бересиздер, үчүнчү подъездге келесиз, үчүнчү кабатка көтөрүлөсүз. Ошол жерден сиздерге даректи толук түшүндүргөнчө бөлмөгө, батирге кирип барабыз. Баса, туугандар, видеонун башында айтып өтөйүн, үйдүн ээси айтты эле: мобул гараж жана үчүнчү гараж, анан тетиги туштагы гараж дагы, үч гараж ушул үйдүн баасынын ичинде сатылат. Ал жагын эми толук маалыматты үчүнчү кабаттан баштап беребиз. Мынакей, достор, биз дагы жанагы сатыла турган төрт бөлмөлүү батирге чыгып келип калдык. Үчүнчү кабатка көтөрүлүп келебиз. Сол тараптагы 17-дарекке эшикти тыкылдатып кирип келе бересиздер, туугандар. Үйдүн ээси мени үйдө күтүп турат. Азыр сиздерге бүт маалыматтарды биргеликте бермекчибиз. Саламатсызбы, эжеке, кандайсыз? Саламатчылык, келдиңби? Амансызбы? Бала, ооба. Кызматка чакырган экенсиз, келип калдык. Тез Кабарды угуп алып, үйдү жакшы сатып алайын деп, силердин кабарыңарды угуп алып, байланышып, ушу үйүмү сатыкка коюп жатам. Жакшы. Төрт комнат. Төрт бөлмөдөн турат, э? Кире бериши. Кире бериш жери кенен турбайбы? Кенен. Асты болсо пол экен. Асты баардыгы пол, ошол алгандагы полдорун баардыгы. Эшиктери болсо жыгач эшиктер. Жыгач эшик. Бул эшиктерди мен алмаштырганбыз алгандан кийин. Жакшы, үйдүн мындай көркүнө бөлөй түшөт экен, э, мына жыгач эшиктер. Ооба, жыгач, натурал. Аурасы дагы жакшы экен. Киргенде адамды өзүнө тартып турат экен. Урматтуу туугандар, сиздерге бир катар бөлмөлөрдү тааныштыралы. Оң жактан баштай берелиби, кандай дейсиз? Ушул тараптан баштай берели, э? Кана, бисмилла. Бул бөлмөңүз кандай бөлмө болуп калды? Бул бөлмөнү спальня кылып алса да болот же болбосо кичи зал кылып алса дагы болот. Ал жакта дагы бир зал бар, бул жакта дагы бир зал кылып, эки зал кылып алса болот, эгер мындай. Эгерде чоң үй бүлөлүү болсо, ата энелер уктоочу бөлмө кылып чоң үй пайдалана берсе бүлөлүү болот. болсо, үч спальня кылып, бирөөнү зал кылып койсо болот. Бул жакта кичинекей лоджиясы бар. Бул жерге дагы аябай көп майда чүйдө нерселер батат. Баягындай. Жакшы. Бут кийим, сут кийим, ашыкча нерселердин баардыгын мен ошол жака батырып койчумун. Жакшы. Урматтуу туугандар, ата энелер уктоочу спальня кылып пайдалансаңыздар болот экен. Асты пол, бул болсо дубалдары болсо акталган, сырдалган. Эми өзүңүздөрдүн табитиңиздерге жараша каалагандай ремонт кылып аласыздар, обой кыласыздарбы же болбосо азыркы заман талабына ылайыктуу краскадан бересиздерби, эми өзүңүздөр табитиңиздерге жараша. Бул спальныйдын узун туурасын эсептей турган болсок, 4,5га 3,5 чыгып калат болжол менен. Эми сиздерге экинчи бөлмөнү көрсөтөлү. Бул бөлмөңүз кандай бөлмө? Бул кичи бул бөлмө. Өзү кичинекей бөлмө. Мен көбүнчө балдарыма детский, баягы жаш балдарымдын бөлмөсү болчу. Жаш балдар уктоочу бөлмө экен, туугандар. Бул 3,5га 3,5 болгон чакан бир кичи бөлмө экен. Отоплениянын батарейкалары орнотулган. Туугандар, сиздерге көрсөтүп коеюн, бул тарабы Масалиев көчөсү. Азыр сиздерге тааныштырайын. Масалиев 11 дареги деп айтпадыкпы башында? Тетиги жердеги бул шаардык стоматология, анын маңдайында, туугандар, ушул үйгө келе бересиздер. Бул жерде бүт ушу нары бери өткөн унаалар, ушул жерден тамаша кылсаңыздар болот. Астында дагы бүт сиздер издеген соода борборлору жана магазин, дүкөнчөлөр бар экен. А бирок жолдун бою ызы чуу десеңиздер, жаңылышасыздар. Бул пластиктен эч кандай үн өткөрбөйт экен. Жакшы, тыптынч уктап эс ала бересиздер. Эми сиздерге кийинки бөлмөлөрдү көрсөтөлү. Бул бөлмөңүз кандай бөлмө болуп калды? Буну да уктоочу бөлмө кылып койсо болот. Демек, муну кыздар бөлмөсү кылып койсо болот Кыздар экен, э? бөлмөсү кылып койсо болот. Наркыны жаш балдар уктоочу бөлмө. Жаш балдарга. Бул кыздарыма, бирөөсүн балдарыма ушундай кылып жашаганбыз. Анан бул кышында өтө жылуу. Мына, батареялардын баардыгы тазаланган. Анан кийин кышындасы ушул. Башка домду билбейм, биздин домго кышында ысык суу дагы берет, анан отопленияны өтө жакшы берет. Баардыгы күлө беришчү да: «Силер эмне, отоплениянын баары ысыкты эле силер өзүңөргө алып алгансыңар», — деп келген адамдар дагы аябай суктанып, таң калышчу, э? Жеңил кийинишип, биз жеңил кийинип жүрсөк, таң калышчу. Бирок аябай жылуу болот. Мына азыр жайдын ысыгында да түштөн кийин бул жака күн тиет, эртең менен бул жак. Бул тарабына. Оң тарап, сол тарапка баягы. Демек, үйүңүз Эртең менен, кечинде күнгө неме тийип турат, күнгө. Демек, үйүңүз батыш тараптан дагы, чыгыш тараптан дагы айнектери бар. Бар. Балкондору бар. Бар. Жакшы. Негизи бул канчанчы сериядагы үй болуп калат, Бул батир? өзү 77ге окшош, бирок 78 болсо керек. Бул эми бул Ош шаарыбызда бир мен билгенден төрт беш дом бар ушундай бири бирине окшош. Себеби мында үч комнат, 77де эки комнат, анан үч комнат бөлмө болсо, бул жерде төрт комнаты да бар, бир бөлмөсү да бар, эки бөлмөлүү, үч бөлмөлүү, төрт бөлмөлүүгө чейин. Ушул дом ушунча айланышкан. Ошон үчүн бул 78-серия болуш керек. 78-серия деп кое берели. Анан мен төртүнчү эшикти ачып кирип бара берейин. Бул бөлмө мынакей зал бөлмөсү, конок бөлмөсү. 20 чакты конокторуңуздар келсе, ушул жерден тосуп узата бересиздер. Бул жерде отоплениянын батарейкалары дагы орнотулган. Илгерки өзүбүздүкү гана. Азыркы мен жаңы заманбапка алмаштырган эмесмин, себеби өзүбүздүкү бул түбөлүктүү, союз убагындагы. Ошон үчүн мен алмаштырган эмесмин. Ким алса да, алмаштырбай эле койсо жакшы болот деп ойлойм. Анан тазаланган баардыгы. Туура. Бул зал бөлмөсү. Залды баарыңыздар билесиздер. Болжол менен 5,20га, 5,80ге, бул жагы 3,20 чыгып калат, туугандар. Эми бул тарабында балкон бар экен. Эми кухня тараптан өтүп барабыз, э, ал жагына. Ооба, бул жактан да өтсө болот, бул жактан да өтсө болот. Жакшы. Бул болсо моющий обойлор чапташылыптыр, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Потолокко көз чаптыра турган болсок, потологу ошол потолоктун өзүнүн обойлору чапташылыптыр. Жакшы. Эми бул тарабы ажаткана болуп калса керек, э? Бул жагы ажаткана, ванна, душ. Бул жагы ажаткана экен, туугандар. Аристон ушул тарапта жайгашыптыр, кафелденген унитаз жайгашкан. Булардын баардыгын алмаштырганмын, бир 2 жыл болду алмаштырганмын. Биз буну жайында жашабайбыз, кышында гана 2 ай, 3 ай гана жашап кетебиз. 2-3 айга гана келесиздер, э? Жакшы. Бул душ бөлмөсү экен ошондо. Демек, бул душ бөлмөсү, өзүңүздөр көрүп турасыздар, кафелденген. Тушунда мына өзүңүздөр көрүп турган күзгү, анан кол бет жуучу раковина. Жакшы. Бул жагы эми душ бөлмөсү, туугандар. Негизи туалет менен душтун эки башка болгону жакшы. Эми бул жагы, демек, кухняны сиз Бул кухня болчу. Балконго Кухняны балконго чыгардым. Балкон дагы 6 метр. Ошон үчүн кеңири болгон үчүн мен кухняны, газды, сууну балконго, ал жака чыгарып, бул жерде тамактануучу жер кылып койгом, тамактануучу. Демек, жай. Стол стулдарды Стол стул коюп, стол стул, угловой стол стул коюп, Жакшы ушул жерде ойлонуштурсуздар. тамактандырабыз. Демек, биз балконго чыктык, 6 метрлүү балкон. Ойбой, эжеке, бул жердеги астыда жанагындай банкаларды Кышкы сокторду заготовкамы ушу подвалдын астына коем, ашыкча нерселеримди коем. Ашыл жок. Жайдын күнү сөрү болот, бул жерде отуруп сөрү болуп, жайдын күнү бул жактан тамакты жеп, бул жерде отуруп. Жакшы, өтө сонун экен, туугандар. Бул жактан тамакты бышырасыздар, сөрүдөгө дасторкон жайып, бул жерде тамактанып, кайра бул жерден идиш аягыңыздарды жууп, бул жерге жайгаштырасыздар. Ашкана эмеректери, туугандар, ушул бойдон бүт баардыгы калабы: стиральный машинелер, бытовой техникалар? Эми көбүнчө буларды адамдар «Жок, бизге керек эмес» десе, алып чыгып кетем. Эгер «Жок» десе, мен уже калгандары ушул боюнча кала берет. Түшүнүктүү. «Жок, керек эмес» дебей калды го. Ким билет эми, кээкилери. Алып калышат го дейм. Болбосо калт десе, калтырып коем. Туура, ашыкча дөөлөт баш жарбайт, туугандар. Ушул бойдон калат деди ээси. Бул жакта болсо атайын идиш аяк коюучу жана буюм тайым коюучу шкаф бар экен, туугандар. Эми бул тарапты дагы бир көрсөтүп коеюн. О, мына бул жагы унаа токтотуучу жайлар дагы, унаа токтотуучу жайлар дагы кенен экен. Гараждар дагы бар экен. Тетиги жерде атайын футбол аянтчасы дагы бар экен, э? Мына военный часть да маңдайыбызда, военный часть. Военный частьтын ал футболу немеси, мына ошо жашаган жатаканасы военный. Жатаканасы. Ана бурчтан кире турган баягы автобатальон барго, ошону ушул жак менен киришет. Ушунун полный военный. Түшүнүктүү. Жанагы лагманкананын тушунан кирип келет. Тушунан кирип кетет. Ушунун ичи военный часть биздин. Жакшы, демек, туугандар. Анан кийин бул жерде дагы мен өзүм ушунча жыл, 20 жыл жашадым. Охо. Жашадык балдарыбыз менен, аябай берекелүү үй. Анан эки уул, эки кызым ушул жерден чоңойду. Анан үч гаражыбыз бар. Үч гараж? Эки кирпич, анан бирөөсү баягындай темир гараж. Темирден. А кирпичиңиз кайсыл жерде? Кирпичи мына бул биринчиси, эшикке чыкканда дагы оңдоп тартып алсаң болот. Анан кийин мына экинчиси эмес, үчүнчүсү. Үчүнчүсү. Анан үчүнчүсү абдан чоң, аркасы менен неме кылат. Демек, сиздер мына бул гараждын артындагын тосуп алган турбайсыздарбы? Ооба, буну гараждын аркасында бул жылбай койгондо тосуп алганбыз. Анан кийин мына жер жолдон түп түз барганда эле ана темир гараж дагы кошо сатылат. Ушул үч гараж дагы ушул үй менен кошо сатылат. Болду эмес, анда эмесе, туугандар, караңыздар: үй, үйгө кошо үч гараж. Эгерде үй бүлөңүздөр мындай чоң үй бүлөлүү болсоңуздар, кенен экен, төрт бөлмөдөн турган үй, кенен, баарыңыздар жайгашасыздар. Үй бүлөдө атасы, энеси, баласы, үч эле унаа боло турган болсо, гараждан кыйналбайт экенсиздер. Эгерде гаражды под бизнес кылып дагы пайдалансаңыздар болот. Кантип? Ижарага бересиздерби же базарда иштесеңиздер, склад кылып пайдаланасыздарбы, ал жагы кенен. Негизи шаарда гараждын өзү болгону, кошумча дагы бир сактоочу жер болгондун өзү жакшы. Айылдан келген жанагы картошка, сабиз, мына ушундай жерлерди кампа кылып пайдаланса болот. Жакшы, демек, туугандар, азыр сыртта ориентировканы берип атканда сиздерге дагы түшүндүрүп, кайсы кайсы гараждар экенин сиздерге айтып беремин. Жүрүңүздөр анда эми, көрүүчүлөрүбүз дагы кызыгып турат. Эми үйдүн баасы канчага бааланды, эжекебизден сурап элели. Эжеке, төрт бөлмөлүү 78-сериядагы үйүңүз канча дейсиз эми, канчага? Мен эми ушул төрт комнат, угловой эмес, асты эмес, үстү эмес, үчүнчү этаж, ортоңку алып атканда да мен кымбатка алганмын. Ошол жак баардык варианттарын карап алганмын. Үч гаражы менен 75 000 доллар сурап атам. Урматтуу туугандар, өзүңүздөр уктуңуздар, үйдүн ээси айтты, 75 000 доллар. Кеми болот да эми. Эми азыраак түшүп бериши мүмкүн. Ырымына түшүрүп бересиз. Анан ооба, болбосо ушуну билген адам унчукпай эле, сүйүнүп эле алат. Себеби убагында ушул мына сейсмоустойчивый деп, анан баардык жагын карап, биз алып атканда дагы баардык жагына карап алганбыз. Бүт талаптарга жооп берет. Талаптарга жооп берет. Эң негизгиси, кышында жылуу экен, туугандар. Кышында жылуу, жолдун чекеси, кайсыл жака жөнөсөң, жолго чыгасың. Ыңгайлуу. Базарга деле жөө эле түшүп кетесиң, ошол жагы абдан жакшы. Туугандар, 75 000 долларга бааланды төрт бөлмөлүү батир, ага кошумча үч чоң чоң, кенен, жакшы жасалгаланган гараж менен кошо сатыкка коюлду. Чамдаңыздар, чалыңыздар. Анда эмесе мен эжекенин телефон номерлерин экран астына камтыйбыз. Өзүңүздөр чалып, байланышып, дагы толук маалымат алганча, үйдүн өзүнө дагы кирип, биз сыяктуу айланып көрүңүздөр, эшиктерин кармап көрүңүздөр, мына ремонтторун караңыздар. Кыскасын айтканда, өз көзүңүздөр менен көрүп, колуңуздар менен кармап көрүп, анан кийин 75 000ге ылайыктуубу, ылайыктуу эмеспи, өзүңүздөрдүн бааңыздарды бересиздер. Негизи жакшы эле бааны айттыңыз. Негизи үй кымбат, үй кымбат болсо дагы, ушундай кенен үйлөр акчасына жараша эле айттыңыз, и кошумча үч гараж менен. Анда мен бул чыгарылышты жыйынтыктадым. Бир пешенелүү үй бүлөгө насип кылсын, жалаң гана жакшылыктар, той аштар өтсүн бул жерде. Эжекебиз дагы «Ак жолтой үй» деп башында айтып өттү. Сиздерге ушул ак жолтой батир насип кылсын, агарыңыздар, көгөрүңүздөр, көбөйүңүздөр, жалаң гана жакшылыктар болсун, уул үйлөп, кыз чыгарыңыздар. Биз анда жыйынтыктадык, соодаңыздарды берсин.